кече чоң казакка бараарда, Кытайга бүлүк саларда, жанына жолдоштукка сыргактын алып, алакен чалгын чалып. Ордуду жаткан чубака, кырктын башы кыргыл чал кылымды бузган дыңгыл чал бузукулук кеп кылып, намыстанган чубак Алмамбет сыргак артынан чалгынчынын дартынан жолго салып, астынан тоскон канбакай, ии чубак, бөлүнсөң бөлү жеп кетет, бөлүнүп калдыңыз деп бөлөк элге кеп кетет десе болбой, Алмамбеттин артынан жетип барып, Алмамбет кулду соем деп канына бүгүн тоем деп каарданып турганда, баягы айкөл манас атабыз эрегишкен экерге калыстык сөз майтам деп элдештирип кайтам деп артынан барып, ошондогу чубак менен Алмамбеттин чатакташып турган жери. Жетип бар деле чалгында барган жанарың кудай бетин көргөндөң алмаңа кеттиң асан денеңа чубак атыңдын узун бура тур ана бөдөң кармак кунатаңдын көрдүн эң Алмамбет алдыңкы жергең тура тур 12 түркүн кол баштап чалгынды чалар сенсиң бе кегеч да жок кеп да жок ак болтайдын чубагың мен орукта калар мен бимби кытай деп ошентип айтканда эң арман кырыл алакең мына мындай деп айтат кан кырган элдин шор экен маназ калкынан азган кур экен кайышкан элдин шор экен элди үйрүн барың керекен эмне деген кебиң эмекен элинен азган шор тууган атаңдын көрүңер манас эмне түрдүү кебиң эмекен калк туудун барың керекен канча айтса дегиң эмекен калкынан азган шор тууга ой баназга айтпаган гана көрүнме бекен кукуй эрегиштен кан өлсө эмгек тартпай жан өлсүн эрегишишиң болбосо малакеңдин четин ким көрсүн о эмне түрдү көрдүк мээнеттиң эмнегине ким көнсө эселди жүргөн элчите манас эмне түрдү болгон төрөсө алтын таксын сынган өлсүн ошол азапты тартпай жан өлсүн намыстын ишиң болбосо манас айылыңдын четин ким көрсүн ар түрдүү көрдүк мээнеттиң азабына ким көнсүн бул айбанды коштоп чабышың акылсыз кандай төрөсүң артыкча кордук көргөнчө азыркы турган Алмамбет акырет көздөй жөнөсүн айттырып туруп кордогон азабына ким көнсүн камыл деп айттым кимеңде калың экөөң бирекче калап алуу чубагым мына ошондо берекең кагайымбы жиниңде улукун дедим кимеңде улугуң экөөң бирекче ошондон курайымбы жириңди туюндуруп кол бузуп душмандын биринде бекыл деп айттым кимиңдиң чубак бел байлаган эл
çubağa tağdın gürüdün ye bilipsin gıtay zilimde. Gezeğine geldi bugün göbüğünge seyim bir telindi çubak. Devuşin tuvayt kandan, en açılara durgandan. Akkaltanın çubakın, oşaldan arvığa singim üçün. Arka çandan bir kaçot, balta dönüm balası, baş taşkanın bir.